Я хотел бы начать со слов великого Сократа. Он сказал такие слова в свое время: если вы не смогли добиться каких-либо успехов на поприще искусства, вы не переживайте, вы можете создать одно произведение искусства, создать себя как личность. И вот эти слова очень применимы и значимы вот именно для Какиш Рыскуловой, потому что она создала себя как личность в процессе вот ее очень плодотворной для человечества, может быть, длительной жизни. И самое интересное и самое главное, что в свои 90 лет, это вот как интеллектуальный пример, как биологический пример, что и в 90 лет можно творить, полностью уйти от таких проблем, как энцефалопатия. Вот. Ну, это чисто такой, это медицинский термин, это когда идут проблемы на уровне коры головного мозга, потому что все уже люди после 75-80 страдают этим. Вот этих элементов нет у нее. Это говорит о том, что ее мозг каждый день работает, понимаете? И вот сейчас приходит очень много ее учеников, и от чистого сердца, вот неформально, хотят вот провести ее юбилей вот на самом высоком уровне. И это здорово, я считаю. 15 октября 2008 года исполнилось 90 лет со дня рождения действительного члена Национальной академии наук Кыргызской республики, отличника народного образования, заслуженного врача, заслуженного деятеля науки Кыргызской республики, видного ученого-хирурга, первой женщины кыргызки, защитившей диссертацию доктора медицинских наук, первой женщины в Средней Азии и Казахстане, ставшей академиком, доктору медицинских наук, профессору Рыскуловой Какиш Рыскуловне. Отец медицины Гиппократ, великий врач Голен, античные врачи, арабский врач Аврузи, каноны врачебной науки ученых Средней Азии, Авиценна. Все они внесли неоценимый вклад в мировую медицинскую науку, дав многим поколениям врачей общую идею борьбы за жизнь и здоровье человека. Медицина прошла долгий путь. Поистине неоценимое влияние на развитие медицины среди кыргызского народа оказали русские врачи-общественники после воссоединения России с Кыргызстаном. На территории Киргизии появились участковые лечебницы, амбулатории, медпункты. Выполняя свой патриотический и профессиональный долг, они оказывали неоценимую помощь кыргызскому народу. И все-таки они не могли решить проблему народного здоровья. Великий Октябрь, главное событие XX века, совершил коренной переворот в исторических судьбах многих народов, в том числе и кыргызского народа. Здоровье и условия социальной жизни народа – это извечное противоречие впервые устранила Великая Октябрьская революция. Наркомздраву предстояло осуществить великую программу, которая предполагала прежде всего усилия по проведению широких оздоровительных мероприятий. 20-е годы в Киргизии были годами борьбы за санитарное благополучие народа. В это время в отдаленных уголках Киргизии возникали вспышки оспы, холеры и других инфекционных заболеваний. Основным препятствием в борьбе с этим явлением была малочисленность и маломощность медико-санитарных учреждений,
незначительное число врачебных кадров и среднего звена медицинских работников. В этом преклонном 90-летнем возрасте Кокиш Рыскуловна сохранила ясность ума и мышления. Сохранила в памяти этапы своей огромной созидательной жизни. Мен четинде айылында төрөлгөмүн. Атам болсо дыйкан. Менин атам жер айдачу экен, жер. Сокол айдап бирөөнүн малын сурап алып, теге рабочий сокону айдап антип минип жүрүп, менин атам кичине турмушка жакшы экен да. Андан кийин менин атам менин апама үйлөнөт. Апам бу эмеден тойматуулу үкүдөр деп коет. Бу канттан. Андан кийин биринчи баласы, эки үйдөгү биринчи баласы мен болгон экенмин. 29-жылы Эшеналы Арабаев мени үйүнө алып келип, Фрунзага алып келип, биринчи классты мен ушу Фрунзадан бүткөм. 8-ci школ деген бар болчу, 8-ci школдун ордуна кийин адегенде Кыргыз драм театры, андан кийин ал Орус драм театры болуп калбады, ошо жерде экен. В формировании личности юной Кокиш, конечно же, огромную роль сыграл ее дядя, выдающийся ученый-просветитель Эшеналы Арабаев. Эшеналы Арабаев, великий ученый-просветитель, автор первой азбуки кыргызского языка, составитель первого кыргызского букваря. В период борьбы с безграмотностью большую роль сыграл его букварь для взрослых. Просветительскую деятельность Эшеналы Арабаев сочетает с политической. Он находится в тесном контакте со своими друзьями Абдрахмановым, Эсенамановым, Сыдыковым и другими политическими деятелями, которые стояли у истоков создания Кыргызской республики. Эшеналы Арабаев вместе с ними был расстрелян советской властью как враг народа. 30-жылдары Таштөбөдө колхоз жаштар мектеби ачылат. Так и называется колхоз жаштар мектеби. Ал интернат болот. 2 этаждуу үй болгон. Биринчи этажында общежитие, экинчи этажында класс. Ошентип Таштөбөдө окуп жүрдүк. Колхоз жаштар мектебинде окуп жүргөндө художественный самодеятельностька катышчубуз. Анда одна актный пьеса койчубуз. Колхоздун турмушу жөнүндө, аскер жөнүндө. Андан кийин айылдарга алып барып концерт койчубуз. Ошо кезде я помню, Сокулук районун бүт кыдырып чыкканбыз. Анда Сокулук деп эле койчу, Сокулук, анан кийин Беловодский, ошо бүт барлыгын айланып. Анан бизге кой берчи, анан кийин бир жолу кулум берди, аларды багып эме кылып жүрдүк. Колхоздон анан жер алып, директор жерге буудай эктирген, андан кийин картошка, капусталар. Биз ошентип өзүбүз ошо жерди өзүбүз обработка жасачыбыз. 7-ci класс болбой калып, мага колума документти бергенден кийин Фрунзага келдим. Фрунзага келип, адегенде ойлогонум, художественный самодеятельность жүрчү элем, ошо театральный училище бирдемесине кирсемби деп келдим. Ошентсем, биздин агайыбыз Эшеналы Арабаев ошо камалып кеткен 33-жылы. Андан кийин бир тууган жыйын айтты, Молдекең ушу кыргыздын аялдарынан, кыргыздардан көбүрөөк ушу медициналык кызмат болсун деп, өзү медшколада иштеп жүргөндө балдар чогултуп келчү эле. Андан көрө ошо тиги Молдекеңдин айтканын аткарбайсыңбы? Медшколага баргын деди. Ошо медшколага мени алып барды, документтерди өткөрүп, ошо жерден экзамен берип, ана медшколага кирип калдым. Медшколага кирип, 2 ай окугандан кийин эле мени башка класска барасың деп калды. Анда тил билчү эмесмин. Биринчи көрсө, биринчи
daярdo, экинчи daярdo, үчүнчү daярdo деген экен, бар экен. Мен үчүнчү daярдоого кириш керек экенмин. А мени бая экзамен бергенден кийин биринчи курска киргизип коюптур. Биринчи курста окуп 2 айдан ашык окуп калгандан кийин мугалимдердин баардыгы тең мени жакшы таанып калышты. Эсеп андай мындайдын баарын жакшы чыгарам. Анда Студентцов деген мугалимибиз бар эле, ошо математикадан берчү. Павел Дмитриевич Масленников деген Фрунзаны окуткан мугалим, аксакал киши болчу. Ал физика менен географиядан берчү. 37-жылы примерно ушу октябрь-ноябрьде биздин медшколадан 10 баланы чыгарабыз деп калды. Школдан чыгарабыз. Анда Жукаш Мамбеталиев деген директор болчу. 10 баланын бу эмеден биринчи первичный организацияны бизди комсомолдон чыгарыш керек деп, андан кийин горком комсомолго жиберди деланы. Байкуш ошо Мамбеталиев ары чуркап, бери чуркап, бүт баарлыгына барып, бүтөрө турган курсубуз болсо, анда 10 баланы медшколадан чыгарсак, эмне болот деп, анан кийин ары чуркап, бери чуркап, бизди комсомолдон чыгартпай алып калып, анан биз эмени бүттүк да. Анан ошондо мага обвинение кылгандары, мен брак народтун үйүнө барып жүрөсүң, ошону менен общаться этесиң. А мен анда жашырышты билчү эмес экенбиз да. Демалыш сайын барам үйүнө. Айылдан биздин киши келет, биздин колхозчулар келет. Анан апамды сурайм, балким бирдеме берип жиберди деп барып калам. Ошон жума сайын барып турам, демалыш сайын деп айтып турмун бүт баардыгын. Кийин ким Жукаш Мамбеталиев жөнүндө Абдыкерим жазды, ошондо жүрөт Рыскулова андагы чыгарабыз деп эметкен кезинде ал кишинин айткан сөздөрү мына мамамдай болгон. Азыр эми ал киши академик деп жазыптыр. Ошондой болгон ошентип. Ал менин атамдан 4 жаш кичүү экен. Менин атам 1878-жылы төрөлүптүр, 9 жыл экен. Арабаев 82-жылы төрөлүптүр, 4 жаш кичүү. Анан баягы туугандардын арасында бири-бирине жакындары болот турбайбы? Анан ал киши ошо менин атам менен жакшы экен. Отпуска убагында биздин айылга келип, бала бакырасы менен боз үй тигип, айылда отуруп кетишчү. Анан кийин менин атам өлгөндөн кийин үйүнө алып барып мени 1 жыл окутпадыбы. Анан колхоз жаштары мектеби ачылып атканда мен ошо жака кетип калып, андан кийин ошо өкмөттүн эсебинде окуп жүрдүм да. Аны эми Какши Рыскуловна жөнүндө айта кете турган нерсе. Бул кишини мында ойлоп көрсөм, Чуйковдун бир жакшы бир сүрөтү бар. Дочь Кыргызстана деген бар. Какши Рыскуловна ошоңго мен ойлойм, ошонун образы ошоңго түшүп калгандай эле көрүнөт да. Айылдан китепти кармап, умтулуп, ушу билимге жетейин деген. Медшколада окуганда дагы стипендия менен жүрдүм, бирок тамак берет. Тамактан бир 5 сом калат. Анда жанагы повышенный стипендиялардыкы 5 сом, 10 сом артып калат тамактан. 5 сом, 10 сомду берет. Колубузга, ой, тимеле кандай чоң акчалдык деп ошого барып, кичинекей чыт-пыт бирдеме алып, көйнөктөсүбүз тигип алып кийип алчубуз. Андан кийин жай убагында экспедицияга жиберет. Экспедицияга барабыз. Анда оспа прививка, анан выявление малярии деп ар кимден кан алып, температура жеткенден ошондо жүрдүк. Анан кийин 2-нчи курсту бүтүп аткан кезде жаңы жылдан баштап 6 ай вен-диспансерде, республиканский вен-диспансерде сестра-практикантка болуп иштеп, айлык алып жүрдүм, жарым ставка. Анан каникул убагында бизди жанагы эмеге жибергенден кийин, экспедицияга жибергенде ал жерден чыгып, кийинки жылы уже бизде лекция, андан кийин практический занятие болуп, андан уже иштебей калдым.
Андан кейін бүттік, бүткеннен кейін ушу эмеге барып Баткенде иштеп. Кокиш Рыскуловна начала свою трудовую деятельность юным фельдшером в самом отдаленном уголке Киргизии, в Баткене, борясь с оспой, холерой и другими инфекционными болезнями, которые тогда свирепствовали в тех краях. Там она волею судьбы оказалась единственным полпредом кыргызской медицины. Юная медсестра тогда поняла, что значит помочь больному и принести ему облегчение. «Маленький доктор», так любовно стали называть ее сельчане. Так она стала желанной в каждом селе, в каждом доме далекого Баткена. В 1938 году она познакомилась с молодым и энергичным Омуркулом Джумашевым и вышла за него замуж. Но начавшаяся финская война в 1939 году забирает его, и он после финской сразу же ушел на Великую Отечественную до 1945 года. Всекиргизский съезд Советов в 1935 году поручил Наркомздраву организовать в городе Фрунзе медицинский институт, и в начале 1939 года было принято постановление Совнаркома об открытии медицинского института. В организации института неоценимую помощь оказали Первый Московский, Ленинградский, Харьковский и другие медицинские институты. Они оказывали консультативную и организационную помощь, обеспечивали медицинской литературой, направляли педагогов для постоянной работы. Но главное, среди них были талантливые и бескорыстные педагоги, давшие глубокие знания будущим врачам. Başayagı Batkende 1,5 yıl işledim. 38 yılı fevraldan iyul 39 yılga çeyin. Andan keyin joldoşum Tianshanga жиберди. Tianshan облус açılgan kez. Oşonu менен ал жерден Tianshan облусуна кетип, Tianshan облусунда облздравта kadr bölümü болуп иштеп калдым. Адагенде больницада 2 ай медсестра болуп иштеп жүрдүм. Кийин андан заводдел кадр болуп облздравта иштеп жүргөн кезимде мени 6 айлык окууга Казанга жиберди. Ошо организатор здравоохранения болот деп. Gelip men antip emeden gelgençe 10 gün ötüp ketти. Andan keyin Minzdravga girdim. Minzdravda Ловонцев деген министрле наркомздрав эле. Ловонцевга кирип ушинтип мен 10 gün кечиктим. Эмне кылайын десем, айтты. Организатор здравоохранения любой грамотный киши болот. Бу бизге врачтар керек. Врачты даярдаганга деп, мына 2 айлык курс ачылды. Ошо 2 айлык курстан барып окуганда ал киши мени тиги эмеде жибербей, 2 айлык курска жиберди. Ошондон 40-жылы 2 айлык курсту бүтүп, мединститутка кирип калдым. Мединститутка 40-жылы кирдим. Ал жылы мындай расписание боюнча жакшы окудук. Баягы эртең мененки 8-ден saat 1:30-2'ye çeyin. Andan keyin баягы библиотекада иштеп мындай тигиндей деген башка эмелери менен. Кийин уруш башталып калган кезде эртең мененки saat 8-ден кечки saat 5:30-га чейин иштеп жүрдүк. Окуп жүрдүк. Окуп жүргөн кезимде мага эч ким деле жардам берген жок. Апа болсо колхозчу колунда 3 бала бар, баланы жардам береби. Жанагы айтып атпайбы, бул сталинский стипендия алып жүрдүм. 500 сом ал кезде чоң акчады. Ошол акча менен тамак аш, кийим аш ошону менен жүрдүм. Мен ошо бүт окугандан баштап эле өкмөттүн эсеби деп айтам мен. Өкмөт мени баккан, өкмөт мага тиги акчасын берген. Малата ошто жакшы окудуң деп акчасын берген аскерге андан тамак ашка кармагандан калган акчасын алып жүргөм дедим. Вот, андыктан мен Совет өкмөтүнө эч кандай бир эмем жок дедим.
Кроме благодарности мен эчтеке айта албайм. Совет өкмөтү болбогондо Кудай билет дедим мен бүтөрүмдү. Школа подготовила большую плеяду учеников. У нее, значит, сейчас на кафедре 5 докторов наук. Это профессор Оморов, профессор Ахматов, профессор Бейшаналиев, Мусаев и другие достойные ученики Хакиши Схолны. И что при том, что она человек очень маститый ученый, очень известный врач, она была несколько раз депутатом Верховного Совета Кыргызской Республики. Но, несмотря на это, ее отличает очень такая скромность и такая, ну, как бы сказать, ну, даже высокая порядочность. Вот недавно я обратился к ней и говорю: Хакиши Схолна, давайте кафедру назовем вашим именем. Она говорит: нет, говорит Токтурбек. Говорит, есть, говорит, более достойные люди. Говорит, был такой профессор Круглов. Вот я, говорит, сама выйду предложением, чтобы кафедру госпитальной хирургии, значит, переименовали, значит, дали имя профессора Круглова. Вот такой маленький штрих говорит о том, что человек, значит, очень, как бы сказать, знает, значит, место своим учителям, знает место себе. И действительно, если мы будем подражать и, значит, быть достойным Хакиши Схолны, то я думаю, что многие наши, значит, врачи, наши профессора, доктора, они действительно, значит, найдут, значит, при Хакиши Схолны очень много хороших достоинств. Но если говорить о Хакиши Схолны как врача, то она действительно первая женщина-хирург-академик. Она действительно, значит, провела десятки, сотни, тысячи операций, спасла много человеческих жизней. Она была прекрасным педагогом, долгое время заведовала кафедрой факультетской хирургии и была в числе одних из лучших заведующих кафедр. И я могу сказать, что мы даже учились у Хакиши Схолны, ее отличала очень высокая дисциплина. Она в клинику приходила чуть ли не в 6 утра и целый день проводила в клинике. И все свои силы, все свои знания и, значит, умения она, значит, отдавала больным, отдавала студентам. Действительно, вот я хочу, Хакиши Схолна, она до сих пор она бодра, до сих пор она, значит, активно, значит, занимается научной деятельностью, она, значит, член Академии, Национальной академии наук. И Хакиши Схолна, она всегда говорит, что, я говорю, в чем, значит, секрет вашего долголетия, Хакиши Схолна? Она говорит, секрет долголетия в том, что, говорит, человек должен быть, говорит, добрым. Если человек, говорит, излучает добро, то она действительно является долгожителем. Вот то, что многие наши пороки в нашем обществе, что мы друг друга съедаем и, значит, как бы, значит, большое количество желчи выделяется, это действительно оно съедает изнутри человека. Поэтому мы должны у Хакиши Схолны учиться ее доброте, учиться ее порядочности и быть достойным Хакиши Схолны. 46 жылдын аягы 57 жылдан баштап биринчи больницада постоянно иштеп калдык, базабыз ушу. Ошону менен башталгандан баштап эле ушу жана биринчи больница менен связанный. Кийин 57 жылдан баштап постоянно ошо биринчи городской больницада иштеп жүрөбүз биз. Мен Хакиши Схолнанын мындай бир эмесин айтып кетким келет да. Бул жерде интернациональный коллектив иштечү экен мен келсем. Бул жерде чечен да бар, бул жерде еврей да бар, бул жерде өзбеги да бар, татары да бар, ушундайлар экен да. Но биздин кафедранын зав кафедра 45 жылдан баштап профессор Круглов деген болгон. Уруш бүткөндөн кийин ал кишини бияка репрессия кылып жиберген. Ал уруш убагында Крымда калып госпиталь иштеп жүргөн экен ал киши. Ошону менен бияка как наказание жиберген. А бирок для Кыргызстан үчүн ал кишинин бул жерге келгени аябаган чоң пайда болду. Ал киши келди, келери менен кадр даярдады. Биринчи Ахунбаевди кандидатский диссертациясын 46-жылы защита кылды. Эгембердиев аскерден келди, ал материал жийип келген экен, аны защита кылдырды.
Андан кейін üçüncü мен ал кишинин окуучусу мен болуп калдым. Мен кандидатскийимди да, докторскийимди да руководитель ошо киши болуп калды. Мен болсо ал кишинин убагында докторантурага Москвага бардым. Москвадан Огнев дегендин кафедрасына клиническая анатомия, оперативная хирургия дегенде иштеп жүрдүм. Центральный институт усовершенствования врачей дегенде. Ошол жерден иштеп жүрүп, андан кийин келип 67-нчи жылы защита кылдым да. 67-нчи жылы мартта бүттүм, анан кийин 5 айдан кийин эме болду, утверждение. А профессор Кругловко уже 76-77 болуп калган. Ал мурун эле качан аласың менден деп атчы. Анатолий Николаевич, сидите вы, мое место сохраняете деп. Чындыгында ал киши отурду да, пока Рыскулова бүтмөйүнчө мен кетпеймин, ал келет, мен кетемин деп. Ошол одасын аткарыбынан кийин отурду. 77-ге чыкканда мен алып барып ректорге, мынакей мен заменам келди, мени кетиргиле. Бул эже ошол өткөн кылымдагы Совет өкмөтүнүн отургускан жемиш дарактардын биринчи мөмөсү болуп эсептелет. Биринчи мөмөсү болуп эсептелет. Эже биринчилерден болуп туруп толук эмес орто мектепти бүткөн. Биринчилерден болуп туруп медицинский техникумду бүтөт. Медицинский техникумду бүткөндөн кийин анда кичине врачтап койчу, кенже врачтап койчу Баткен районуна жөнөтүлөт. Баткен районунда срогун бүтүп келери менен анан кийин ат башы Наранга жөнөтүлөт. Ат башы Нарында бир топ жылы бөлүмдүн башчысы, райздравтын башчысы, главврач болуп жүрүп, анан кийин 1939 жылы мединститут ачылары менен биринчилерден болуп мединститутка келип келген. Ошондон бери 70 жылдан ашып кетти. Өзүнүн ошо бүткөн касыр академия деп коебуз, Кыргызстандын мамлекеттик мединститутунда иштеп келатат. Анан кийин биз боло турган болчосо ошол кыйынчылык убакта, жетишпегенчилик убакта, согуштун алды же болбосо согуштун кысуу жүрүп турган кезинде ушу эжебиздин аракети бардыгыбызга өнөр катары болуп туруп ушул эжеде болсо экен. Ушул эжелер болуп биз дагы медицина институтуна кирип ошондон окуп ушул эжедей врач болуп чыксак деп умтулганбыз. Kakışırık koluna юбилейлерінде дагы bir сиңдиси бар эле. Мен жакшы билем, юбилейлерinde жакшы. Сиңдиси ошо Kakışırık kolunан 3 баласын багып неметти. Эки кызы бар эле, бир улу бар эле. Эч бир балдары үчүн, юбилей үчүн кайгырган жок. Кадимки эркектей гана иштеп жүрдү да. Докторантурага кетеби, кайда кетет иштейт. Мен дагы үйлөрүндө туруп калдым бир аз. Ошондо жаман таң калганмын, ушундай какш эркек сыяктуу жүрөт экен да. Ишине кечке ишинде жүрөт, командировкада жүрөт. Ошо балдарын кичинекейинен бери сиңдиси багып калды. Ошон үчүн айтам, бул киши колуна бактылуу киши экен, жакшы кишилердин ичинде ушундай. Бул кишинин характери аябай жакшы. Мен ошого неметем да. Анча-мынча кемчиликке көңүл койбойт. Аябай спокойный характер, ушундай жакшы киши. Мен ушу жагынан көп неметет да. Утуп алат деп айтууга болот. Выигрывает десе. Şu spokojny, özünün işin nemetet, işine karayt, cumuşuna karayt, kadrları tayardagan karayt. Anan keyin ança-mınça kemçilik bolsa көңүл койбойт. Şunçalık karakteri жакшы. Kakışkırız Ruskulna bu Orta Азия Казакстандардын аялдардын ичинен биринчи академик. Биздин академик болгон. Хирургтардын ичинен академик болгон. А киши көптөгөн окуучулар даярдаган.
Мына бияқта эле бизде эле бир топ доктор науктар иштейбиз, Какширск школунун баягы окуучусу катары. Бир айта кете турган нерсе, ушу Анатолий Николаевич Круглов өзүнүн окуучусуна кийин караганда Какширск школуна өткөрүп берген. Какширск школуна дагы өз убагын баягы убактысы келгенде пенсияга чыкканда өзүнүн окуучусу Ахматов, Бекболот Ахматовго өткөрүп берген. Мен бул кишинин эң көп жакшы сапаттарын үйрөндүм. Биринчиден, бул киши адам катары, окумуштуу катары, кристальный таза киши. Эч качан жамандыкка аралашпаган киши, таза жүргөн киши. Ошо тазалыкты бардыгыбызга үйрөттү. Мисалы үчүн оорулардан бир нерсе дагы талап да кылчу эмес, алчу да эмес, алган кишилерди катуу наказать этчү. Айтчу, биз оорулардын ден соолугун сакташ үчүн жаралган адамбыз. Биздин тилегибиз кийген ак калатыбыздай болуш керек. Мына ошол сапатты эже ушул жерде иштегендердин баарына үйрөттү. Азырга чейин биз ошол тазалыкты сактап келатабыз, алыбыз жетишинче. Сөзсүз эми ар түрдүү болот клиника болгондон кийин. Бирок эжени сыйлаган, эженин тарбиясын көргөн хирургтар, окумуштуулар азырга чейин тазалыгын сактап келишет. Анан бизде ушу Анатолий Николаевич Круглов деген жетектеп калды биздин клиниканы. Ал киши Николай Николаевич Петров деген Ленинградта чоң окумуштуу болгон, основоположник онкология деген болгон, советская онкология деген болгон. Ошонун окуучусу экен. Анан бизге ушу келип калып, биз ойлойм, ушу Какширск школуна биздин деле бактыбыз бар экен, ошондой чоң окумуштуу келгенине. Ал киши не только Какширск школуна эмес, бир топ чоң окумуштууларды даярдаган. Мисалы Ахунбаевди даярдаган, Эгембердиевди даярдаган, ошондой эле Рыскулованы даярдаган. Мен ойлойм, биздин кафедра көп жагынан көп жетишкенге ээ болгон деп айтсам болот. Эмне дегенде биз ал онколог болгон, чоң онколог болгон, крупный специалист по онкологии. Ошо ягынан бизде Кыргызстанда биринчи онкологический службаны ушу киши эметкен. Травматологияны, биринчи урология, ушу бизден чыккан да, ушу урология деген, урология. Ошо жерде Шупик деген бизде иштеген, кийин кетип калган, Киевский медицинский институтка кетип калган. Ошол дагы биринчи уролог болгон, биздин кафедрада иштеген. Тамашевич деген иштеген бизде. Ошондой чоң окумуштуулар менен ушу Какширск школуна тең тайлаш өсүп, ошолор менен иштешип, андан башка как специалист эмес, общественный көп жумуштарды аткарган экен Какширск школуна. Бул киши Кулатовдун замы болуп, бир топ депутат, бир-эки созывдын депутаты болуп, жогорку кеңештин. Анан ошол жерде Кулатов, Төрө Кулатовичтин замы болуп иштеп жүргөн көп жылдары. Көп социальный проблема, медициналарды өнүктүрүүгө Какширск школунун мындай салымы көп деп айтсам болот. Ар бир кылымда ушу элдин арасынан бир эркектерден сырткары аялдардын арасында да мына биздин Кыргыздын тарыхында эң бир көрүнүктүү апаларыбыз болгон. 19-кылымда, 20-кылымдын башында өзүңүздөр билесиздер, Курманжандатка апабыз. Анан мына 20-кылым ушул экинчи жарымдан баштап биздин Кыргыздын ушу элинин арасында Какиш апабыздай апалар өсүп жетилип, ушу татынакай өз турмуш жолдорунда бизге өрнөк болуп келатат. Мен үчүн Какширск школуна бардык жагынан эталон. Баягы жумуш хирург катарында, жашоонун образы катарында эталон болуп эсептенет. Негизинен хирургдардын көпчүлүгү эркектер болуп иштейт да. Анан ошол эркектердин арасынан биринчи Кыргызстанда биринчи аял кыргыз хирург болуп, жөн эле хирург болбостон Орто Азия менен Казакстанда биринчи аял академик хирург болуштун өзү бул кишинин деңгээлин эркин көрсөтүп турат. Ар бир адамдын өмүрүндө бир бурулуш моменттер болот экен. Ушул Какширск школунун өмүрүндө дагы биздин медтехникумга келип окушу
бул Какыш Рыскуловнун академик болгонго азыркы жетишкен ийгиликтерине бир себеп болду деп эсептейм. Эми Какыш Рыскуловнун өмүр баянын эстесек, дайыма биринчи деген сөздү кошуп айтылат. Биринчилерден болуп, аял затынан Орта Азияда биринчилерден болуп, докторлугун жактаган, биринчилерден болуп, академик болгон, саламаттык сактоо тармагына киргизген эмгеги өтө зор, өтө бул жаштарды, жаш кадрларды даярлоодо, тарбиялоодо чоң эмгеги сиңген. Какыш Рыскуловнун саламаттык сактоо тармагына киргизген эмгегин баалап, биздин окуу жайга быйыл 80 жылдык юбилей болгон турат, Какыш Рыскуловнун атын койсо туура деп эсептейм. Ички дүйнөсү аябай бул кең киши да. Мындай кең кескесибиз кайрылып каласы бирдеме менен. Какыш Рыскулов момунтип атат, кой балам. Жөн эле койгула. Баары эметет деп ушинтип, баягы апалык мээримин айтып, бизди токтотуп кескесте бир аша чаап бараткан жерлерден ушинтип калчу эле. Дагы эле айтат ушинтип койгула, тигиндей мындай кээ бир жерлерден эметкенде. Эне деген эне экен да. Биз менимче бактылуу киши экенбиз, ушундай энебиз бар экен. Кыргыз элинде ушундай атак чыккан Какыш Рыскуловнун окуучусу катары мен да өзүм сыймыктанам да. В редкие приезды в родные места Какиш Рыскуловна всегда встречается со своими земляками за Дастархоном. Конечно же, она приезжает со своими учениками, может быть, чтобы еще раз сказать им: «Я люблю не только вас, мои ученики, но люблю и своих земляков, и не только вы любите меня, любят меня и земляки мои». Всемирная история перевернула много страниц жизни кыргызского народа. На каждом этапе было много сынов и дочерей, которые посвятили своей жизни своему народу, своей отчизне. История развития кыргызской медицины насчитывает немало славных имен медицинских работников, внесших достойный вклад в становление развития здравоохранения республики и воспитавших целую плеяду ученых и клиницистов, прославивших республику далеко за ее пределами. По сути, все то, что было достигнуто впоследствии в республике в области медицины, построено на фундаменте, заложенном выдающимися пионерами-первопроходцами кыргызской медицины. В этой плеяде особое место занимает ветеран кыргызского здравоохранения Какиш Рыскуловна Рыскулова. Она имеет выдающиеся заслуги перед Кыргызской республикой, перед ее многонациональным народом, ибо она внесла и продолжает вносить огромный вклад в становление медицинской науки и образования в Кыргызстане. Она относится к числу тех представителей кыргызской интеллигенции, которые достигли вершин медицинской науки своим трудом, талантом, упорством, составляя гордость и славу советской и кыргызской медицины на уровне мировых клиник. Ее самоотверженный, долголетний и плодотворный труд по интеграции и развитию медицинской науки и практики, по подготовке и переподготовке научно-практических медицинских кадров неоднократно и достойно оценивается правительством бывшего Советского Союза и суверенного Кыргызстана. Нет нужды перечислять награды и звания. Сегодня к ним прибавился и орден Манаса второй степени, который вручил ей президент Кыргызской республики Курманбек Салиевич Бакиев за выдающийся вклад в кыргызскую и мировую медицину и за неоценимый вклад в здоровье народа Кыргызской республики. Какиш Рыскуловна одна из тех, кого называют «дочерью народа». Широчайшее полотно ее 90-летней жизни вместило целую эпоху 20 века, ведь она стояла у истоков кыргызской медицины. Это и есть человеческое счастье, когда перед тобой проходит твой жизненный путь, который радовал, давал возможность работать,
возвращать людям здоровье и жить не только для себя, но и для других, для общества, для Отечества в это странное, противоречивое и бурное время. Все, кто вас знает, кто работал вместе с вами, кто учился у вас этой самой гуманной профессии, и те, кого вы спасли и вернули к полноценной жизни, восхищаются вашим природным талантом, поражаются многообразию и яркости вашей удивительной человеческой натуры. С вашим славным именем связаны лучшие годы расцвета кыргызской медицины. Пусть Всевышний подарит вам еще на долгие годы много сил, душевных и телесных. Мы все будем ждать вашего 100-летнего юбилея.